Мен чоңойгондо эң сулуу келин болом. Баардыгы мага суктанышат, гүл беришет. Ата энем болсо мени менен аябай сыймыктанышат. Анан, албетте, бактылуу боломун. Ыргыштайсың эле, ыргыштайсың. Алың ушул экен го. Тай туйлап такка чыкпаптыр дейт. Өлбөйсүң. Эми бул ата бабаларыбыздан калган салт, кызым. Жашоо деген ушинтип эле башталат. Ыйлаба. Токтогула. Кыз ала качуу салт эмес. Бул оор кылмыш. Балдарыбыздын тагдыры тамаша эмес. Улутубуздун келечегин жабыркатпайлы. Мыйзам бар. Кыз ала качкандар Кыргыз Республикасынын Кылмыш кодексинин 155-беренесинде 5 жылдан 7 жылга чейин жоопко тартылат. Эгер сиз ушундай окуяларга дуушар болсоңуз, Арулан кризистик борборуна кайрылыңыз. Байланыш телефон 032 22 556 08.